Ассалому алейкум, кутмандуу таң, бир туугандар! Жакшысыздарбы, амансыздарбы? Мен сиздерге кичине кайрылып кетейин дегем. Санкт Петербургтан мен Ошко учуп жатамын. Кудай буюрса, бир 10-15 күндө кайтам. Ошондуктан кимде ким мындай доверенность жөнөтө албай же болбосо бир документ жөнөтүш керек эле, салып жиберет элем, бирөө жарым кетсе дегендер болсо, Ошко учамын, Жалал Абадка чейин барам, туугандар. Анан крайний случай дары дармектер болсо, важный, керектүү, ушуну салып жиберишим керек дегендер болсо, ошондойлорду ала кетем. Анан только документация, анан мындай чоң пакет, башка передача бойдон жазып чалбаңыздар, сураныч, только документация. Ушул каналга катталып, колокольчикти басып, лайк басып, поделиться кылып коюңуздар, туугандар. Бирөө жарым сала албай жүргөндөр болсо, ушул мен аркылуу салып жиберсе, кудай буюрса, мына мен өзүм ала кетемин. Эч кандай акча кереги жок, бесплатно, элдин кызматындабыз дегендей. Ошондой, туугандар, баардыгыңыздарга дагы бир жолу ассалому алейкум. Башым ийип таазим кылам. Колдоп коштоп атканыңыздарга чоң рахмат, Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Ошентип колдоп коштоп турсаңыздар, биз, кудай буюрса, колдон келишинче толугу менен аракетти кылабыз жакшы жакшы иштер жасаганы. Бул жашоо жалган жашоо дейт го, жалган жашоого алданбайлы. Бул жашоодо туруктуу эчтеке жок. Ошондуктан көңүлдөр калбасын, көңүлдөр оорубасын дейт. Бири бирибизди сыйлап, кыргыз үчүн күйүгүп, патриот жигиттерибиз, кыздарыбыз көбөйө берсин, туугандар. Ошол, туугандар, колдоп туруңуздар, коштоп туруңуздар, канал менен бөлүшүп, поделиться ны басып, подписка деген кнопканы басып коюңуздар. Сураныч, лайктардан басып, комментарийлер жазыңыздар. Жаман комментарий жазгандар да болуп атат. Аларга мен эмне демекчимин? Ит үрө берет, кербен жүрө берет деп коет го. Мен аларга көңүл бурбайм. Кайра мен сындарды туура кабыл кылам.